2025-жылдын жыйынтыгы менен ички дүң продукциянын көлөмү 2 триллион сомго жакындады. Бюджетибиз 1 триллион сомдон ашты. Биз бул каражатты кайра эле элге, экономикага салып жатабыз. Жаз келип калды. Айыл чарбасы боюнча бир эле санды айтып коеюн. Быйыл айыл чарбасына 38 миллиард 500 миллион сом каражат кирет. Бул 500 миңге жакын дыйкан фермердин товарларын кайра иштетүүдөн тартып сатылганга чейин колдоолор болот. Жылына 100дөн ашык өнөр жай ишканаларын ачуу салтка айланды. Жылына 200дөн аз эмес социалдык имараттар салынууда. Шаарларга миллиарддаган каражаттар бөлүнүүдө. Мурда жылына 200 километр жол асфальтталып келсе, акыркы жылдары жылына 1000 километрден ашык жолдор асфальттанууда. Туризм өнүгүүдө. Кайсы тарапты карабайлы, баардык жерде крандар турганын мына сиздер көрүп жатасыздар. Натыйжа да жакшы. Баардык аймактар тең салмакта өнүгүп баратканы көзгө көрүнө баштады.